Турсун али. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер үчүн Канат Шанаев «Кыргыздын өзү кызык, өзүнүн да сөзү кызык» аттуу ыр күлкү концертине чакырат. Келип, чер жаза күлүп, табитке туура келген музыкадан ырахат алып кетиңиз. Oh my God, выдох, а. Кеченин сыйлуу коногу: Кыргыз Республикасынын эл артисти Расул Маматкулов, ырчы обончу Санжар Кошпай уулу жана куудул Эмил Алимов. Демек, сиздер менен 19, 20, 21 август күнү метро Шелковская, Шелковский проезд 13 дарегинде жайгашкан Ала Тоо ресторанында 21:00дө жолугушабыз. Билет баасы 700 рубль. Байланыш телефондору: 8 925 617 40 60, 8 925 376 19 58.